Саламатсыңар балдар. Силер менен кыргыз адабияты сабакты мен Ош мамлекеттик университетинин билим лицейинин кыргыз тили жана адабияты мугалими Мамашева Айгүл Ташбалтаевна өтөм. Анда эмесе сабагыбызды баштайлы. Келгиле, 3 сөз, 1 жооп оюнун ойнойбуз. Эл, ата, жер. Ушул 3 сөздөн маанисине карап, 1 сөз чыгарып алабыз. Эмне деген сөз чыгышы мүмкүн? Ата жерби же эл ата жерди? Туура, ата журт деген сөз келип чыгат. Кийинкиси суу, ысык, облус. Ысык анан суу жөнүндө сөз болгондо биз эмне дейбиз? Кайсы область эсибизге келиши мүмкүн? Демек, бул жерде ысык көл. Азаматсыңар. Ыр, көркөм, калем. Ырды көркөмдөп, калемди жазган адам акын. Туура айтасыңар балдар. Анда биз ушул чыккан 3 сөздөн дагы бир жаңы сөз таап алсак болот. Ата журт, акын, ысык көл. А дегенде эле дароо эсиңерге ким келди? Демек, ата журт, ысык көл сүйүп ата журт деген ыр жазган биздин белгилүү акын Алыкул Осмонов эсибизге дароо эле түштү. Жакшы, анда эмесе биздин бүгүнкү кыргыз адабияты сабагынын темасы Алыкул Осмоновдун өмүрү жана чыгармачылыгы. Алыкул Осмонов. Кыргыз адабиятынын классик акыны Алыкул Осмонов 1915 жылы 21 мартта Панфилов районундагы Капталары айылында туулган. 1928 жылга чейин Фрунзе Токмок балдар үйүндө тарбияланып, Фрунзе педтехникумунда 1928-1933 жылдары окуйт. Бирок ден соолугуна байланыштуу бул окуу жайды бүтүргөн эмес. Эмгек чыйыры Чабуул журналынан башталып, Ленинчил жаш гезитинде уланат. 1937-1940 жылдары Кыргызстан жазуучулар союзунун коомдук башталыштагы катчысы кызматында иштеген. Алыкул Осмоновдун Кызыл жүк деген алгачкы ыры Сабаттуу бол гезитине 1930 жылы жарыяланып, Таңдагы ырлар туңгуш жыйнагы 1935 жылы басылып чыккан. Акын дүйнөлүк жана орус адабиятына кызыгып, алардын бир тобун эне тилине которуу менен бирге чыгармачыл мектептен өтүп, кыргыз фольклоруна терең маани берүү менен эл арасынан көптөгөн уламыштарды чогултуп, алардын негизинде ондогон поэмаларды жазган. Алыкул Осмонов 1938 жылы 9 апрелде Жазуучулар союзунун мүчөлүгүн өткөн. Ошол эле жылы Ардак белгиси ордени менен 1946 жылы 1941-1945 жылдардагы Улуу Ата Мекендик согуш мезгилиндеги каарман эмгеги үчүн медалы менен сыйланган. Өзүңөргө белгилүү, Алыкул Осмонов Улуу Ата Мекендик согушка катышкан эмес. Анда эмесе Улуу Ата Мекендик мезгилиндеги каарман эмгеги үчүн медалын эмне үчүн алышы мүмкүн? Албетте, акын тылда калган эл менен бирге алектенип, өзүнүн жан кыйнаган оорусу менен күрөшүү менен бирге ата журт темасында, патриоттук темадагы эл жерди сүйүүгө, эл жерин коргоого чакырган ырларын жараткан.
Анда эмесе силер менен бирге мына ошондой ырларынын бири Ата журт ырына кайрыла кетсек. Ата журт ырын биз 9-класста текстин жаттаганбыз. Бул ыр менен тааныштыгыбыз бар. Демек, биз Ата журт ырын Шайлообек Өтөбаевдин оонуна жазылган ырды угуп көрөлү. Балдар, мына ырды угуп көрдүңөр. Бул ыр ушул кезге чейин өзүнүн актуалдуулугун жоготпой келет. Ата журттун башына кандай кыйынчылык күндөр келбесин, ушул ырды укканда жүрөк бир зырп этип алары бул турган сөз, Анда эмесе Алык Осмоновдун өмүр баянын уланталы. Алык Осмоновго 1967 жылы Кыргызстан Ленин комсомолу сыйлыгынын номер 1 лауреаттык күбөлүгү ыйгарылган. 1986 жылы Кыргызстан Улуттук Жазуучулар союзу Алык Осмонов атындагы адаби сыйлыкты жана жаштар арасында жыл сайын өтүүчү Алыкулдун Акбозат поэзия майрамын уюштурган. 1988 жылы Бишкектеги номер 68 мектепте, 1990 жылы номер 9 китепканага акындын ысмы ыйгарылган. Кыргызстанда жалпысынан 20га жакын мектеп жана тоо чокусу Алыкул наамында. Алык Осмоновдун 60тан ашык ырларын обон чыгарылып, Убукеев, Турусбекова, Ишенов сыяктуу кино режиссерлор акын тууралуу тасма тартышкан. Анда эмесе акын тууралуу дагы бир видеоролик
Mezgil жана Алыкул тасмасынан трейлерине көңүлүңөрдү бурабыз. Bir 1950-жылы Москвада орус тилинде жарык көргөн Мойдом аттуу ырлар жыйнагы адабият боюнча Сталиндик сыйлыктын талапкерлигине көрсөтүлөт. Акындын бир нече жыйнактары, поэмалары жана балдарга арналган чыгармалары орус, англис, эстон, казак тилдерине которулуп, 4 ыры япон тилиндеги Дүйнөлүк акындар альманахына кирген. Алыкул Осмоновдун чыгармалары орто мектепте, жогорку окуу жайларында кеңири окутулат. Анын өмүрү чыгармачылыгы боюнча көптөгөн адабий, публицистикалык жана илимий эмгектер, китептер жазылуу менен кыргыз адабияты тарыхында Алыкул таануу багыты улам кеңири кулаш жайылды. Алыкул Осмоновдун ырларына бүгүнкү күнгө чейин оон жазылып, эл алдында аткарылып келет. Анда эмесе Алыкул Осмоновдун Аялга аттуу ырынын сөзүнө оончу Түмөнбай Колдошев оон чыгарган. Мына ошол оонду автордун аткаруусунда угабыз, Жаш жандырып жаш болуп, жашын алдап жашка аялдай мас болуп, жанары тоодо жанып чыккан отуна чыккым келет жарып чыккан таш болуп, чыккым келет жарып чыккан таш болуп. Ming mertebe canını, süygüm gelip süygönümü canını, özgüçümdü özgüçüne bağlı. Süygüm gelip ked özüme bağlanır, süygüm gelip ked özüme bağlanır. Jeriге düşse jarılır, kıyam yürüsü jeriden üstü tarılır, altı yandan öpören kıynamay, bir göz karaş kubatındı canım, bir göz karaş kubatındı canım.
көзүңө багып сүйгүм келет көзүңө багып сүйгүм келет көзүңө багып Менин күнүм өлбөсүнө түңүлбөйт. Толкун урса тайызына сүрүлбөйт. Тирүүлүктө жоктугуна жол бербей, жер түбүндө чирисе да бир гүлдөйт. Деп акын өз ырында айтып кеткендей, анын ырлары тирүүлүктө акындын жоктугуна жол бербей, жер түбүндө чирип кетсе да бүгүнкү күндө гүлдөп жашап келе жатат. Ал эми биз акындын жеке тагдырына кайрыла турган болсок, акын жашоодо ата-энеден мээрим көрбөдү. Бир тууган деген эмне экенин билбеди. Аял сүйдү, бирок ага жетпеди. Кыз сүйдү, ага да жетпеди. Кыздуу болду, наристелүү, андан да айрылды. Мына ушундай жалгыз калган акындын жалгыз гана жөлөгү, анын кубанычы, кайгысы, сырдашы, муңдашы ысык көл гана болчу. Ысык көл темасында акын бир нече ырларды жараткан. Ден соолугуна байланыштуу көл жээгинде санаторияларда көп эс алган. Көл менен гана өз бугун чыгарып келген. Ысык көл, сени сүйдүм, сени ырдадым, ырыма өзүң болдуң бел кылганым, күнүмдүн ичкен суудай берекеси, өзүңдүн бир чайпалы ыргалган. Ким жыттабайт сүйүү чиркин гүлүнөн дегендей, кайсылган акын ашыгылык жайынан сөз козгобойт. Ыр жазгандардын сырдаштык лирикадан кайчылаш өткөнү кемде кем табылса керек. Алардын бир дары чын эле сүйүү отуна күйүп тургандан ыр чыгарат. Сүйгөн жарына деген жаркын мээримин, аркыл ой сезимдерин тарткан азаптарын, күйүктүү армандарын илептүү ыр саптары аркылуу жарыя айтат. Тагдыр буйругу аны Айдайчы Италиева деген кызга дуушар кылат. Өмүрүндө биринчи жолу ашык болгон жаш акын Айдайды жалындуу жаштык зээрине бийленип, жан дилин бүт бойдон баштап сүйөт. Айдай да ал укулга имерилип жүргөн сыяктанат. Тагдырдын ташбоордугу эрдемсип жүргөн жаш акын сүйгөн кызынан айрылат. Мына ошондо ал жан ачыштырган кайгысын басам деп, кайдыгер көпчүлүккө да өзүнүн ким экенин таанытам деп, жолборс дерсин кийген баатырды кыргызчылап кирет. Атүгүл ал бүткүл өмүрүн, жашоосун ыр жазууга гана арнаган. Сүйүү жана мен. Сүйүү эмне? Сүттөй таза колуктуу. Ансыз анан алтын өмүр толукпу? Ошондуктан эң биринчи жаш сүйүү Бермет, Жакут, Кавхар кийип жолукту. Кучактадым, өптүм, кыстым боорума, бул турмушта өлгөнчө бир болууга. Бирок сүйүү эң жалганчы нерсе экен. Кош деди да от карматты колума. Ода жакын адамын тапкандай, жароокер жар таап, тапкан жарынан Жипар аттуу кыздуу болуп, Жипар кызынын Жипар жытына тоюуга куштар болуп, өз бактысын эми тапкандай, ушунчалык бакытка балкып жашап жаткан кези болчу. Мына ошол Жипар кызынан күтүүсүздөн
айрылып ташбоор тагдыр, адилетсиз өлүм аны да өз койнуна алып кетет. Мына ошол жыпарга арнап жазган ырына көңүл бурабыз. Бөбөккө эң жаш калып, эсте калбай атене, кайнап, бышып, далай кыйын кездерге, балбан турмуш түбү калың болсо да, керек жерин жара тээп кирерде. Торуй басып, тосуп чыгып жолумдан, бурай кармап, майыштырып оңумдан, жаш өмүрдө жаңы бөбөк көрөрдө, ташбоор өлүм тартып кетти колумдан. Күндөр болду, ырас, аздым, жүдөдүм, эртесинде кайрын утуп күлгөнмүн, бирок чиркин бөбөк деми күч экен, эч мынчалык ууланбаган жүрөгүм. Бирок чиркин бөбөк күчү, бөбөк деми күч экен, эч мынчалык ууланбаган жүрөгүм. Күн болуп көктөн төгүлдүм, арчадан болду бешигим, арчадай болсун өмүрүм. Мен киммин? Бир жай адам, алыкулмун. Эгерде жаза албасам, алсыз кулмун. Өмүрдө кол кошуруп өтүп кетсем, заманга анда менин кайсы кунум? Дегендей, акын бул өмүрдө ыр менен жашап, ыр менен гана өткөн. Баса өмүр демекчи акындын өмүрү бул кандай азаттуу жашоо менен кушталган өмүр эле. Соо адам үчүн 30 жаш деген эмне? Өмүрдүн күлгүн чагы, дене жагынан да, духовный жактан да толукшуп турган кез. Өлүм тургай, каарылык капарга анча илинбеген мезгил. Бирок өмүрүнүн кыскалыгын тирүүсүндө көрүп билип турган урукчан алык кулга күлгүн 30 жаш каарылыктын башы сыяктанып көрүнгөн экен. Ошон үчүн ал таанымал ырында 30 жашты атчан кылып көрсөтөт. Болгондо да ак боз атка мингизип бергени бул өзүнчө эле бир философияны билдирет. Анда эмесе, мына ошол 30 жаш ырас өмүр кандай кыска, кандай аз, тагдыр ошол өлчөмүнөн көп кылбас. Бирок чиркин аздыгына мейли эле, анын октой тездигине кататпаш. Кечи гана тигил кырда жок эле, кайдан чыкты боз ат минген 30 жаш. Ал зымырайт, үст-үстүнө камчылап, жетер жери түшөр үй баршылап. Эгер анын жетер жери бар болсо, неге суудай тынбай агат адамзат? Ошондуктан тынымы жок өмүрүм, уч кыйры жок, алыс жолго шаштырат. Бүгүндү улап, кечээ ойлонбой, кечээ жыргап, эртеңкиме кайда кой. Мен алдаган жаштыгыма ишим жок, өлүм мени эркелетип койгондой. Ушунча күн, ушунча жыл арасы, жана гана, бая гана болгондой.
Шайтан көрдүм, доллугун карачы. Байкуш жандын момундугун карачы. Өлүм өмүр аралыгы даңгырап, тазалыгын, сонундугун карачы. Даяр урду белең жайы бош турбай, анын мелт кал, толуңдугун карачы. Артык экен, кымбат экен жаштык кез. Алтын экен, жакут экен баа жетпес. Маңдайынан дагы бир сүйүп калууга токтоп бербес, токтотууга күч жетпес. Коюн толгон 30 жаштан айнууга өмүр чиркин, өкүм күч жол бербес. Айныр элем, айныганда не пайда? 18-де ойноктогон мен кайда? 30-да аз, көп болгонго кубангын, андан көрө амандыкка бел байга. Тирүүлүктө кар өлүмдөн өч алып, калкың үчүн кан чыгарып бер пайда. Кантсин бозот, бир топ жолду баскансый. Атырылып, алга карай баргансый. Сүрөп алган жазмыш жол аябай, камчы менен май сооруга чапкансың. Жым-жым эткен эндикке жоголуп, караан үзүп, кирип бара жаткансың. Токто чөмүр, токтой тур. Көзүң чуңкур, өңүң кансыз, сары сур. Тил албассың, жоголо бер, кете бер. Сенден күчтүү, сенден өжөр болчул. 15 жолу улам кайра туулуп, 15 жолу жашарбасам карап тур. Ырас өмүр кандай кыска, кандай аз. Тагдыр ошол өлчөмүнөн көп кылбас. Бирок чиркин аздыгына мейлеле, анан октой тездигине кататпаш. Кечээ гана тиги кырда жок эле, кайдан чыкты бу Өмүр багытын таппай издеп күйүп жанса. ал зымырайт үстү-үстүнө камчылап, жетер жери түшөр үйү барчылап. Анан ал образ өмүр деген абстрактуу сөзгө конкреттүү дидар берип, анын тездигин ого бетер курч сездирет. Убакыт алган багытынан жаңылбай, бир мүнөткө тыным албай аркыра учат. Ал учкан сайын адам өмүрү өлүмгө жакындай берет. Буга акын бардык жаны менен каршы чыгып, бүткүл доошу менен токто чөмүр, токтой тур деп кыйкырат. Мында жаны кашайгандык да, өкүнүч да, буйрук да бар. Бирок өмүр эч кимге баш ийбейт. Аны токтотуп калышка адам алсыз. Ошол себептен акын бир ирет катуу кыйкырып алып, тил албассың, жоголо бер, кете бер, сенден күчтүү, сенден өжөр бул учур деп үнүн бир аз басаңдатат да, кайра кекеништүү дымак менен мынтип айтат. 15 жолу улам кайра туулуп, 15 жолу жашарбасам карап тур. Акындын өмүргө карата активдүү мамилеси мына ушинтип түрөгөн. Оор дарк жабыркатып жүрсө да, ал өмүргө жаркын кубаныч менен караган, жарык дүйнөнүн жакшылыктарына, жашоо кумарына, табият көркүнө тойбой, ач көздүк менен суктанып жашаган. Жашоо деген бир тамшаным нерсе экен. Кант жедимби, бал жедимби билбеймин. Албетте, Осмонов жердеги ар бир тирүү жан өлүмгө кириптер экенин, дүйнөгө келгендердин баары өнүп өчүп, алмаштырып турарын жакшы билген. Өмүр кең, соолор, гүлдөр, өчөр жанар, бат карып, бат эскирип, бат жаңырар,
Эмесе бул дүйнөгө туулуу менен кайрадан ар адамдын өлмөйү бар деп айткандай Алык Осмонов 1950-жылы 12 декабрда каза болгон. Ал эми анын артында өлбөс, өчпөс ырлары жашай бермекчи. Балдар, үй тапшырмасын жазып белгилеп алгыла. Кийинки сабакка чейин саламатта калгыла.